Анан кышкыга азыр уруксат бербейбиз деп атат, билбейм эми. Светке көрөбүз да. Кудайым буйруганын көрөбүз да. Азыр нормальный эле. Эми баягы Дордойду билесиңер, суук да. Анан жылуураак кийимдерибизди кийип алып отурабыз да. А жылына кайсыл датадан, кайсы числодон баштап колдоносуздар эме? Уруксат бергенде былтыр жакшы эле болду эле. Былтыр ушул октябрдан баштап эле уруксат бере баштаган. Жайга чейин, немеге чейин. А Эми быйыл? Канчага чейин эми, каалашыңча да, эми акчасын төлөсөң берет да. Коркобуз да, кызым, кантип коркпойсуң? Мүмкүн иштебейбиз, мүмкүн жаап коебуз. Суукта ким кандай ушундай катуу суукта отура албайт да. Мүмкүн жаштар эле, силер отурбасаңар, анан биз жабышыбыз мүмкүн. Биздин возрасттагылар отура албайт, катуу суукка чыдай албайбыз. Как бы дают отопление, не знаем, что будет дальше. Сейчас похолодало, люди не хотят ни раздеваться, ничего. Если так пойдет, закроется тогда базар вообще. Куда нам идти работать, кроме базара? Здесь сколько людей работают. Продавцы жаловались, что этот не разрешают. Ну, да, такое было, но это сейчас решается все вопрос. Жок, азыр деген колдонгонго мүмкүнчүлүк жок, разрешение алыш керек. Администрациядан, электриктен администрация алыш керек, анан кийин берет да. 3 ай, 4 айга 25 000 болот да, э? 25 000 болобу? Экинчи этажыбызда эме бар, витраж бар. Разрешение коюп туруп, витражга анан кийин тияк разрешениянын кагазын, чтоб охрана эмете бербесин деп, чаптап коебуз. Ошол биздин документ болот да, разрешение бар деген. Анан кийин жагабыз. А так жакканга мүмкүнчүлүк болбойт биякта. Жагылбайт. Гамаш. Жагылбайт, азыр мүмкүнчүлүк жок да. Мы уже, конечно, не пользуемся, говорю, 16 лет уже как здесь стоим, не пользуемся. Ну, может, привыкли, поэтому мы адаптированы, наверное, или привыкли к этому. А не холодно вам? Ну, холодно, на это соответствующая одежда есть, эти муфточки у нас для рук обогревающиеся есть, и все. В принципе, мы говорим еще раз, что мы уже отвыкли от этого. И дома приходим, греемся. Ну, не разрешают, запрет же. Да и до этого мы не пользовались. У меня контейнер же не закрытый, поэтому как бы, ну, толку от него не будет. Это надо закрыться, брать разрешение. У многих же стоит и кондиционеры, и обогреватели. Но мы всю жизнь так работаем, просто потеплее одеваемся. Мэриядан бир каттар келип атат мына: кафелерде свет өчүргүлө, ашыкча светтерди колдонбогула, экономдойлу, суунун астыгына карата, кышкысын кыйналып калабыз деген. Азыр бербейбиз. Эмне үчүн дегенде, өтө суук түшүп эле, нулевой температура чукулдап баратканда уруксатты бере баштайт. Инвалидтерге, боюнда барларга, рак оору менен ооругандарга жана баягы справкасы, мед справкалары бар, хронический болезньдери барларга биз азыртадан эле уруксат берилип атат. Биз ар бир проходду, ар бир эменин мощностун карайбыз. Ошол проходдун проводкасы көтөрө алабы, эме кыла алабы, ошого жараша салмак салмак кылып беребиз. Мурда прожекторлорду болсо через одну күйгүзүп, азыр түнкүсүн, мурда баары толук күйүп турчу түнкүсүнчү, азыр через одну күйгүзүп, мындай спящий режимге өтүп, ушундай экономдоп эметип атабыз.